لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Ажылыктын шарт боюнча Зулхиджа айынын 9-күнү, тагыраак айтканда Арафа күнү Арафатта туруу бул парз амалдардан болуп эсептелет. Ошондуктан кыргызстандыктар баары Арафат тоосунун жанына келишти. Алар бул жайда кечке дуа кылып ибадат менен алек болушту. Бул күн өзгөчө, анткени дубалары сөзсүз кабыл болуучу учур. Ажылар үчүн чатырлар тигилген, шарты анча жакшы болбогону менен убактылуу кечке чейин олтуруп ибадат кылууга жарамдуу. Күн болсо аябай ысык, тамак аш жана муздак суулар менен толук камсыз болушкан. Дүйнө жүзүндөгү мусулмандардын баардыгы ушу Мекке шаарына келип, Мекке шаарынан Арафат өрөөнүндө турабыз. Бул Арафат аль-Хадж Арафа деген, бул Арафат ушул ажылыктын 3 фарзына биргилет. Эгерде ошо Арафатта турбай калган болсо, ажылык ажы болбой калат. Ошон үчүн бүгүн биз Кыргызстандын ажылары баардыгы ушул Арафатта чогулушуп, Кыргызстанга, элибизге, жерибизге, бүткүл дүйнөдөгү мусулмандарга дуа кылганы турат. Аллага шүгүр. Бул күнгө жеткен да бар, жетпеген да бар. Бирок келгендерге, кээ бирлерине бул күн акыркы күн болуп калышы мүмкүн. Бул күндөр жөнүндө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бүгүнкү күн жана эртең Курбан айт күндө уммул ибадат, ибадаттардын энеси делинген. Анткени ушул эле күндөрдө бир учурда бир канча ибадаттар кошмок болуп уда аткарылат. Намаз, орозо, кайрымдуулук, зикир, таспих жана башкалар. Бүгүнкү жана эртең күндүн ыйыктыгы жөнүндө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эртеңки күндүн жана бүгүнкү күндөгүдөй ыйык күн жок. Бул күндөгү ыйык күн ушундай бир ыйык жасалган ибадаттардын Аллах Таалага эң сүйүктүүсү бүгүнкү жана эртеңки күн. Сахабалар сурашты. Мун жихадка чыккан дагы ыйык эмеспи деди. Ооба, жихадка чыккан да ыйык эмес. Бирок жихадка чыккан инсан уна улоосу менен өзү дагы кайтпай калса, ошол гана сообу мындан артыгыраак. Бүгүн жалпыбыздын айткан сөзүбүздөн, Аллахка айткан мактообуздан улам Аллах биздин күнөөбүздү кечирип, шайтан бүгүн ушунчалык кордолот, ушунчалык кичинерет. Кээ бир адамдарды шайтан азгырып тозокко бир кадам түшүрүшүнө калганда, бүгүн биз ыйык Арафат тоосуна келип, денебизди бүтүндөй тозоктон, боштон азат кылып алдык өзүбүз. Бул Аллахтын чакыруусу жана тандоосу менен ушунчалык сүйүнүшүбүз керек, Кудайга шүгүр кылып. Дүйнө жүзүндөгү миллиарддаган мусулмандардын арасынан Аллах бизди бенде мен сенин күнөөңдү кечиргим келип атат. Болгону бир аз гана аракет кыл, ибадат кыл, бир аз гана өзүңдүн кооз кийимлериңден чечинип ак сурукту жабын анан мага сыйын, шарт эле ушул, анан мен сенин күнөөңдү кечирейин деди. Болбосо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам аль-хаджу машакка, хадж бир аз түйшүктүү ибадат. Албетте аба ырайы, таптакыр башка, тамагы, тили, жери таптакыр башка. Азыр ушул жерде күн аябай катуу ысып атат. Ошондой болсо дагы мына жерде азыр Арафат тоосунда чатырларда эч кандай шамал жок. Бирок жалпы мусулмандар ушул жерге жеткенине шүгүр кылып, бардыгына кайрыл болуп, күнөөдөн арылсам болду, биротоло тазалансам болду деп отурушат. Анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам "Фаман хаджал бейте фалам ярфус ва лам яфсук раджа мин зунубихи кайомин валадату умму" кимде ким Байтулланы хаж кылса, уят сөз сүйлөбөсө, бирөөнүн жакасына асылып жаңжал кылбаса, ал үйүнө бара жатканда энеден жаңы төрөлгөн наристедей күнөөдөн арылып барат деген. Ушул хадисти биз негиз тутуп, ар кандай түйшүктөрдү, кыйынчылыктарды жеңип, мына бүгүн биз күн батканга чейин ушул жерде Аллахка дуа кылып сыйынабыз. Келгендерге илимдүүлөр баян кылып, ажылыктын пайдалары жана сооптору тууралуу айтып беришти. Мындан сырткары ислам тарыхындагы маанилүү окуялар жөнүндө да сүйлөштү. Арафат тоосунда эл аябай көп. Дуа кабыл болуучу мезгилди колдон чыгарбайлы деп баары Кудайга жалынып, жалбарып жаткан учуру. Жалпы эл менен чогуу дуа кылган учурлар да болду. Эли жерибизге, тууган урукка, динибизге жана мамлекетибизге көптөгөн жакшы дуаларды кылышты. Аллахым тизе бүгүп кол көтөрүп өзүңдөн алакан жайып сурарыбыз. Бүгүнкү ыйык жерде, ыйык күндө кол көтөрүп, Аллахым
Бардығыбыздың күнөөлөрүбүздү кечиргин я Рабби. Кылып аткан таат ибадаттарыбызды кемчиликсиз кабыл кылгын я Рабби. Кээде билип же билбей кетирген кемчилигибизди кечиргин я Рабби. Бизди ушунчалык эрезеге жеткизишке себеп болгон ата-энелерибиздин өмүрлөрүнө, рызкыларына берекелер бергин я Рабби. Иштерине ийгилик бергин я Рабби. Алардын да кылган таат ибадаттарын кемчиликсиз кабыл кылгын я Рабби. Дүйнө жүзүндөгү мусулмандардын иштерине ийгилик берген. İslam'da örkünдөтүп, İslam'dын имандын желеген желбиреткин я Рабби. Аллахым онтоп ооруп жаткандарга өзүң шифа берген. Сапарда жүргөндөн сапарлардын ийгиликтүү жана мөжөмүштүү кылгын я Рабби. Перзенттерге перзент берген я Рабби. Аллахым алыста жүргөндөргө адал эмгек пешине терим менен үй бүлө багам дегендердин иштерине береке берген я Рабби. Тапкандарын халалдан кылгын я Рабби. Я Рабби, сен бизди миллиарддаган мусулмандардын арасынан өзүң тандап алып келдиң. Аллахым алып келгени үчүн саңа чексиз шүгүрлөр болсун я Рабби. Амин. Өзүңдүн убадаң бар. Кайсы бир бендем кол көтөрүп менен тилеген сурана турган болсо, анын тиленген тилегин, суранган нерсесин бербей колун курук кайтаруудан жаратуучу катары уялам дедиң я Рабби. Биздин суранарыбыз күнөөлөрүбүздү кечиргин я Рабби. Кылган хажыбызды хаж мабрур кылгын я Рабби. Сени менен кылып жаткан соодабызды ийгиликтүү кылгын я Рабби. Ушул кылган хажыбызга кыяматта Аллахым өзүң убада кылгандай жаннатты гана берген я Рабби. Аллахым Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын киндик кан тамган жери, жалпы мусулмандардын эки дүйнө бакыт жашоосун камтыган Кур'андын түшкөн жеринде турабыз я Рабби. Сага чексиз шүгүрлөр болсун. Аллахым бизди мекенибизге кетип бара жатканда энеден жаңы төрөлгөндөй кылып күнөөдөн арылтып жөнөткөн я Рабби. Бизди күтүп жаткан мекендештерибизге, тууган уруктарыбыздын Аллахым жүрөктөрүнө Аллахым исламдын, ыймандын, бардык ибадаттардын нурун жана махабатын салгын я Рабби. Амин. Ата-энелерибиз тирүү болсо, бир туугандарыбыз тирүү болгондор, Аллахым күнөөлөрүн кечирген, өтүп кеткен маркумдардын Аллахым жаткан жерин бейиштин бактары кылгын я Рабби. Аллахым өзүбүз дагы бир күн сенин казаң жетип бу дүйнөдөн ахиретке сапар тарталарыбызда Аллахым тилибизге, дилибизге ла илаха иллаллах Мухаммадур Расулуллах сөзүн жазгын я Рабби. Амин. Аллахым өзүбүз дарата албай, өзүбүз жуун албай, өзгөлөр бизди жуунтуп калганда бизди кечиргин я Рабби. Өзүбүз кийин албай, башкалар бизге кепин кийгизген учурда кечиргин я Рабби. Өзүбүз намаз окуй албай, башкалар бизге намаз окуган учурда кечир я Рабби. Өзүбүз баса албай, өзгөлөр бизди мүрүнө көтөрүп калганда бизди кечиргин я Рабби. Өзүбүз салып, өзүбүз өзүңөргө мактанып жашаган үйгө чыкпай, башкалар бизге жер астынан бир бөлмө казып койгон мүрзөгө жаткан учурда кечиргин я Рабби. Амин. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. Mana ушул жерге келип отурганда биз кетирген күнөөлөр үчүн тобо кылып, бүтүн дуалардын кабыл болушуна чын ыхлас менен, ишеним менен дуа кылып отурган учурда Арафаттан Алатоолу мекенибизге кайрылып, бүтүн эл жерибиздин, эгемен өлкөбүздүн жана бүтүндөй эле мусулман дүйнөсүнүн босоолой кирип келе жаткан ыйык Курманайт майрам менен чын жүрөгүмөн куттуктап кетем. Mana ушул Курманайт майрамында бүгүнкү ыйык күндөрдүн майрамынын учурунда ар бир инсандардын кылган дуаларын Кудай Таалам кабыл кылган болсун. Бүгүнкү майрамдын урматына Аллахтын өзүнүн сүйгөн Байтул Харам мечитинин, Аллахтын өзүнүн сүйгөн пайгамбар элчисинин урматына бүгүн ажыга келген ар бир момун мусулмандын дуаларын кабыл кылсын. Ошол учурда катарында мен сыяктуу бир күнөөкөр пендесинин да дуаларын кабыл кылсын. Кудай Таалам бүтүн күнөөлөрүбүздүн кечирсин жана дуаларыбызды кабыл кылып, тилек максаттарыбызды жүзүккө ашырсын. Мен өзүм биринчи жолу мына ажыга келип отурам. Бул жерге мына суроо менен кайрылып, бизге түзүлгөн шарттар кандай экен? Мен карап отурам. Бизге түзүлгөн шарт Аллахыма чексиз мактоо шүгүрлөр болсун, мындан ашыкча шарт болушу мүмкүн эмес.
Ал эми кээ бир учурларда карайм, сыртта башка Африкадан келген, алыстан келген башка түстүү момун мусулман бир туугандарга тамак берилбей, көчөнүн четинде 50 даражадагы ысыкта, градустагы ысыктыкта жанагылар көчөнүн ысыгында тамак жеп отурганда бизге Кыргызстандан келген ажыга келген бир туугандарга саарда кечте 2 мал тамагын берип отурат. Үйүмдө да мындай тамактарды жебейм, чындыгын айтуу керек, аны үчүн шүгүр айтуу керек. Ал эми кээ бир жерде абалыбыз начар, башка чындыгын айтуу керек, Аллахтан коркуу керек. Бул жерге биз тамак үчүн же болбосо атайын бир келген бөлмөбүздөгү түзүлгөн комфорт үчүн келген жокпуз. Бардыгына итаат кылып, бардыгына шүгүр келтирип, болгону эмне кылалы? Ибадат менен, дуа менен, зикир менен, Куран менен алек болалы. Бүгүн мен ушунчалык бир кубанып отурабыз. Кудай таалам бир эле жолу эмес, балким 1000 эле жолу чакырган болсун. Бул жерге көптөн көп келели. Кудай таалам ар бир арафатта карап турсаңыз, мына биздин үстүбүздөгү ихрамдан кимдин ким экени белгисиз. Арабызда кимдир бирөөлөр Кыргызстанда белгилүү жерде иштеген ишмерлер, кимдир бирөөлөр бир фирманын жетекчиси, кимдир бирөөлөр жогорку кеңештин депутаты. Бирок экөөбүздү жамма-жан тургузса, экөөбүздүн бири-бирибизден айырмабыз жок. Андыктан кийим менен эмес, ички жан дилибиз менен, динибиз менен ибадатта турган жерде чексиз мактоо Аллахка шүгүр келтирип, сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям юхиббул ватан минал иман деген хадисине ылайык, мекен сүйүү имандан биз көптөн көп дуаларды мекенибизге, Алла тоолуу эл жерибизге кылалы. Кудай таалам дуабызды кабыл кылган болсун. Керек болсо ошол аз гана сандуу болгон өлкөбүздө, мына башка өлкөлөрдөн келген ажылардын санын карап отуруп таң калып, бирок ичимен дуа кылдым. Арафатта мага кошулуп башка бир туугандардан мекенибизге дуаларын арнасын. Керек болсо Алла тоолуу мекенибизден бир да ажыга келбеген инсан калбасын. Бардыгыбызга ошол жерге ажылык насип эткен болсун. Мына айт майрамына даярдык көрүп атабыз. Эртеңки эң негизги биздин көптөн күткөн күнүбүз. Ömür boyu "Euzu billahi mineşşeytanirracim" dep şaytandan "Ey Kuday bizi saktagın, şaytandan saktagın" dep Allah'dan saktanуу surap geldik elek. Erteң oşonu rasmi bir taş menen urup şaytandı, 7 taş menen. Bismillah Allahu Akbar racmen şeytan dep şaytandı akıйкы taş menen urup ura turgan ajigелердин çoң amalı var. Al taş atılgandan keyin koy soylat. Oşon үчүн бул Курман айттын өзүнүн аты, китептердеги аты Явмун Нахр. Ошо кан агызуу, кой союу болот. Андан кийин ошо ажекелер чачын алдырып, анан ажам алып бүтөт. Кандай намаз башталып, салам менен бүткөндөй эле ошол ажылык амалы дагы чачтарын алдырып, кээ бирлер кыскартып, ошо чач алып, же жаш кыскартып туруп, ажылык амалдарын бүткөрөт. Урматтуу кыргызстандык туугандар, ажекелер, барыңыздардын айт майрамыңыздар кут болсун. Аллах Таала баарыбызды ушу ажыга келип лаббайк Аллахума лаббайк деп талбия айтуу, ажылык кылуу, Арафа, Муздалифа, Мина орундарында туруп дуа кылып, мамлекетибиздин бейпил тынч болуусуна, элибиздин өнүп өсүүсүнө бир дуа менен салым кошуп кеткенибизге бир өзүбүзчө бир мусулман катары ушу салымыбызды кошуп кетели. Ар бирибиз быйылгы ажылыкты уюштурган Азирет муфтиге, ошону баштапкан штаб жетекчиси Равшан Ажератовго, анан калган кызматкерлерге баары ыраазылык билдиребиз. Албетте чоң аракеттин негизинде ийгиликтүү ажылар өтүп атат. Арафатта кечке дуа кылып амалдарды аткаргандан соң күн батары менен Муздалифа өрөөнүнө автобустар менен барышты. Ажылыктын шарты боюнча Муздалифа өрөөнүндө ачык асман алдында түндө өткөрүштү. Эртеси Курман айт күнү Муздалифа өрөөнүнөн кайрадан Минага келишип, эрежеге ылайыктуу чоң шайтанга 7 таш ыргытуу үчүн жамаратка барышты. Курман айт күн болгондуктан кыргызстандыктар баары курманды кылышты. Курмандык чалуу бул ажылыктын шарттарынын дагы бир парзы болуп эсептелет. Мына урматтуу мусулмандар, бүгүн мына улуу айт күнү, Курман айт күнү турабыз. Ушул убактан пайдаланып мына бардык момун мусулмандарды ушул жерге ажыга келген жалпы момун мусулмандардын ичинде өзүбүздүн жерибизде жашап аткан жалпы момун мусулмандарды улуу Курман айт майрамы менен Аллахым куттуу берекелүү кылсын.
Кудайга шүкүр, мына ажыларыбыз мына бүгүн шайтанга таш атып, андан кийин курбандыктарын кылып, мына бүгүн чачтарын алып Кудай кааласа чыкканы турат. Негизинен Кудайга шүкүр бүгүн жакшы элдин маанайы. Кудайга шүкүр, Алла насип кылса мына эл журтубузга, кыргыз элине баардыгына мына жакшы дуаларды кылдык. Баардык элибиз, журтубуз аман эсен. Алла Таала ар кыл афат баладан эл журтубуз сактаган болсун. Дайым ушундай жакшы күндөрдө, жакшы айларда жолугушту Аллахым насип кылган болсун. Бардык амалдарды бүтүргөндөн соң чачтарын алдырышып ихрамдан чыгышты. Алланын буйругу экен, биз ушу Алланын чакырыгы менен ушу Кыргызстандан ушул Ыйык Мекке шаарына келип, хаж амалдарын аткарып жаткан убагыбыз. Кече күнү азыр Минада турабыз, кече күнү Арафатта болдук, эртең менен кечке дуа кылдык, түндө Муздалифада түнөп келдик, ачык асманда. Азыр келип ихрамда мына чыгып чачтарды алып, кайра өзүбүздүн Кыргызстандын кийимдерин кийип турган убагыбыз. Кудай буйруса, биз эми азыр харамга Мекке шаарына таваф ифаза жасаганды түшүп кетебиз, баарыбыз жамаат менен. Курман айт күнү мүмкүнчүлүгү жеткендер Мадинадан Ал-Харам мечитине Кабага барып таваф ифаза жана саи амалдарын аткарышты. Ал эми калгандары болсо кийинки күндөрү жасашты. Негизи тартип боюнча дагы 2 же 3 күн шайтанга таш ыргытуу амалын аткаруу керек. Биздикилер баардык амалдарын толук аткаргандан кийин убактылуу жашаган мейманканаларына кайтышты.